Кыздар, келгиле, чайдан алгыла, ичкиле. Кыздар! О. Мен такыр ишене албай атам. Бир айдан кийин мен турмушка чыгам. Бирок бир айдын ичинде мен толтура нерсе жетишим керек: бетимди чистка кылыш керек, тырмактарымды жасатыш керек, чачымды красить этишим керек. Давай, давай, азыр мактанып ал. Күйөөгө тие элегиңде мактанганга эч ким жок болот. Эмнеге эч ким жок? Күйөөңчү? Ой, тиги кара майка менен спортивный шым үчүн мактамак белем, жасанмак белем? Ой, ал мага көңүл деле бурбайт, эмне үчүн жасанам? Келгиле, кыздар, азыр мен чай алып келейин, э, силер ичип тургула. Бегайым, билесиңби, сен мындай турмушка чыккандан кийин мурункудан да мындай шаңдуураак, мындай жаңы ачылган гүлдөй болуп калдың го, сулуураак болуп. Ой, рахмат. Мен күйөөмө жагыш үчүн аябай аракет кылып жатам, себеби күйөөм мени караганда жагымдуу болуп турса деп. И баса бүгүн мени кафеге да чакырды. Ай, мунун баарын эске алып коюш керек экен, э. Албетте. Кыздар, келгиле, чай ичкиле. Кел, чайдан ич, ичкиле чайдан. Бар, бар.